Көргөнчө туулбай тума чөгөйүн деп, ошентип эр Манас кара камчыны кармай калып эмерип, Нескарадай баатырды төбөгө тартып жиберип, Нескаранын ошондо ото ташы быркырап, калмак, кытай, көп манжу качып берди дыркырап, каарданып, камчылап. Кудай бетин салбай көр, кармап кирди эр Манас. Манас колду салганда баары болду салганы, кабыланбаккай карыя кары болду салганы. Азизхандын Алмамбет Акбалтанын чубагы, Улаккандын сыргагы, аралап бөлүп салганы. Арстандарың ошондо кытайга салып жаңжалды, уйгут уйгут түшүрүп, түгүнөт чогуу жетерде, кара кытай манжуну түгөл кырып кетерде, Орокур менен Мискиндик эр Коңурбай Нескара аттан түшө калганы, аттарын тартып алганы, эр Коңурбай ошондо мойнуна камчы да салганы. Ашыңа келип күч кылып, айыпкер болуп калыппыз. Бул айыпты кечиңиз, кечпес болсо, Манасым, анда мынакей башты да кесиңиз. О, ташсайынган калмактын төбөлөрүң ошондо тизеси жерге бүгүлдү. О, эссен канын көргөндөй хан Манаска жүгүндү. Калмак, кыргыз элдешип, кайра баштан теңдешип, бузук кепти ташташып, тамаша кептен башташып. Журт ошентип турганда Көкөтөйдүн бокмурун күүгө келип калыптыр, кайра баштан тирилип, тилге келип калыптыр, ойго тоого мааникер жүгүргөндөй болуптур, өлүп калып кайрадан тирилгендей да болуптур.